Мен түрмөгө кирип чыгып эле жүрөм. Кылганды кылдым, кылбаганды да кылдым. Мен эмнеге өкүнөм? 16 жыл кирип кеттим. Атам өтүп кетти. Баткенский Лелеки, бир Иса деген бала. Балам, 6 айлык балам жерге чабамдап атпайбы. А мен энемин го. Кое тур, кое тур, балама тийишпе деп үйгө алып барып балталадым. Аны башын балталап салдым, ачык айкын эле. Ошо менен кайра мен кирип чыгып, кирип чыгып, ушул жактан басып чыкпай атат. Бир жыл следователь чыктым, төртүнчүсүндө подстава болдум да. Подружкамдын кызы бир бала, таастык баладан 1800 доллар уурдап кетиптир. Мен уктап калыптырмын. Мени таап алып барып атышат. Мен каяктан билейин анын уурдап кеткенин? Гилязединова судья бар го, РЦД менен мен киргизип салып атпайбы 3 жылга. Заявление жаздым президентке. Почти чыктым мен, чыктым, тосуп алышты мени. Мага ыйлап атпайбы, бойлор эле жүр депчи. Өзүм спортзалда чоңойгом, таэквондо менен алып салам любойун. Мен 98, 18 жыл, 18 жашымда кирдим. Мен жушка кылайын дешкен, мен задний тептим, потому что жизнь короткая, знаешь да. Жучка дегенби, ал женский род, женский роддо вор закону да. Ал короткая жизнь. Вор закону мужскойдо болобу, женский жакта мен коеюн дешкен да. Жучка деп коет. Кереги жок дедим, мен жашагым келет. Өкүнгөнүм, мен түрмөдө отурганда атамды.